Президент Садыр Жапаровтын Душанбеге болгон сапары аякта Бишкекке кайтып келди. Жапаров президент Эмомали Рахмандын чакыруусу менен 14-сентябрда Тажикстанга Борбор Азия мамлекеттер башчыларынын 5-чи консультативдик жолугушууна катышууга барган. Сапардын алкагында Жапаров Рахман менен эки тараптуу сүйлөшүүлөрдү өткөрүп, Кыргыз-Тажик кызматташтыгынын актуалдуу маселелерин, темалардын кеңири спектрин, анын ичинде Кыргыз-Тажик мамлекеттик чекарасынын делимитациялоо жана демаркациялоону талкуулашкан. Андан соң президент Борбор Азия мамлекеттер башчыларынын 5-чи консультативдик жолугушуусуна катышты. Ал суу маселесин көтөрдү, ошондой эле Кыргызстан, Афганистан менен коңшулук мамилелерди өнүктүрүүгө даяр экендигин айтты. Президент Садыр Жапаров Борбор Азия мамлекеттер башчыларынын консультативдик жолугушуусунда суу маселесин көтөрдү. Мамлекет башчы аномалдуу суук, өзгөчө кырдаалдар, узакка созулган кургакчылык жана суунун аздыгы сыяктуу климаттык өзгөрүшү регионго терс таасирин тийгизип жаткандыгын белгиледи. Андыктан Борбор Азия ресурстарды сарамжалдуу пайдалануу үчүн суу жана суу энергетикалык секторго капиталдык салымдарды тартуу боюнча кескин конкреттүү жана натыйжалуу чараларды көрүүгө чакырды. Борбор Азияда суу пайдалануу маселелери боюнча регионалдык уюмдардын ишмердүүлүгү бардык өлкөлөрдүн жогорку жана төмөнкү аймактардын кызыкчылыктарын жана муктаждыктарына жооп бериши керек экендигин баса белгилегим келет. Казакстан, Кыргызстан, Өзбекстан жана Тажикстан ортосундагы 1998 жылдагы Нарын-Сырдарья дарыясынын суу жана энергетикалык ресурстарын пайдалануу жөнүндөгү макулдашуунун алкагында кызматташтыкты жандантып, өркүндөтүү боюнча ишти баштоону сунуштайм. Анда суу жана суу энергетикалык ресурстарды тең салмактуу алмашуу каралган. Биз суу энергетикалык маселелердин бардык спектри боюнча конструктивдүү жана өз ара пайдалануу кызматташууга даярбыз, деди Жапаров. Ошондой эле Бишкек шаарында Борбор Азия регионунда энергия натыйжалуу жана ресурс үнөмдөөчү технологияларды киргизүү боюнча регионалдык борбор түзүүнү сунуштады. Бул региондо жалпысынан суу жана энергетикалык ресурстарды сарамжалдуу пайдаланууну камсыз кылууга мүмкүндүк берет. Евразия экономикалык биримдигинин аймагында дары-дармектерди жөнөкөйлөтүп каттоо иши башталды. Мамлекетте кызыкчылыкты эске алуу менен каттоо досиелерин уюмдун талаптарына шайкеш келтирип жатат. Бул тууралуу Исабек Исмаилов билдирди. Анын айтымында Евразия экономикалык биримдигинде дары-дармек каттоону жөнөкөйлөтүү иштери жүрүүдө. Евразия экономикалык биримдигине мүчө өлкөлөрдүн жалпы дары-дармек рыногун түзүлө баштагандан бери узак жол өттү. Учурда Евразия экономикалык биримдигинин бирдиктүү фармацевтикалык рыногу өнүгүү жолуна түштү. Дары каражаттары менен медициналык буюмдарды каттоо чыгарылган ар бир партиясынан сапаттуу болушун талап кылуу, препараттардын өндүрүлүп колдонууга берилишин бар улуттук жана Евразия экономикалык биримдигинин укуктук нормативдик документтери менен тыкыр көзөмөлдөн өтөт. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда 9500 ашык фармацевтикалык каражат катталган, анын 6500 дары-дармек болсо, 3000 медициналык буюмдар болуп эсептелинет. Бир нече жыл мурда Евразия экономикалык комиссиясы Евразия экономикалык биримдиги аймагында дары-дармектерди каттоону бир стандартка алып келүү ишин баштаган, деди Исмаилов. Ал эми Евразия экономикалык биримдигинин бирдиктүү стандартка кирсе, дагы башка препараттарды алып келип, дарынын сапатын жакшыртууга шарт түзүүлөрүн кошумчалаган. Россиялык Мегафон компаниясы октябрдан тарта Кыргызстанда иштей баштарын Кыргызтелеком мамлекеттик ишканасы билдирди. Аталган компания өлкөдө өзүнүн уюлдук байланышын ишке киргизбей турганы тек гана санариптик долбоорлор менен алектенери кабарланды. Мегафондун улуттук долбоорлор боюнча директору Кыргызстандагы өкүлчүлүгүнүн жетекчиси менен Кыргызтелекомдун жетекчилиги жолугушуп кызматташуу жагдайларын талкуулашкан. Тагыраагы шаарды көрктөндүрүү, транспорт коопсуздугун камсыздоо жана өндүрүштүк процесстерди санариптештирүү сыяктуу бир катар пилоттук долбоорлорду жүзөгө ашыруу боюнча сүйлөшкөн. Ошондой эле тараптар бизнес жана бизнес менен мамлекеттин мамилеси тармагындагы санариптик ченемдер тууралуу биригилишкен сунуштарды карашканы айтылды. Республикалык эмдөө борборунун базасында кызамыкка жана кызылчага каршы эмдөө маселелери боюнча байланыш борбору иштей баштады. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министрлиги маалымдады. Мекемеден билдиришкендей, эми ата-энелер эмдөөгө байланышкан суроолор боюнча жоопторду байланышка чыгып ала алат. Кызамык коркунучтуу жугуштуу оору вирустун кесепеттери оор болуп өлүмгө алып келиши мүмкүн. Эмдөө оорунун алдын алуунун жалгыз гана натыйжалуу ыкмасы болуп саналат, деп айтылат министрликтин маалыматында.
Ливияның чыгыш тарабында су ташқынының кесепетінен 11 мың адам қазы болды. Шаршамбы күні құрбандықтардың саны 7 мыңға жеткені хабарланған. Табиғи қырсықтың құрбандықтардың саны 11 мыңдан асты. Халеми дайынсыз болғандар 20 мыңға шоқылдады деп айтылатын мәліметті. Бұған дейін Дерна шаһарының мерінің мәліметі бойынша қаза тапқандардың саны 18-20 мыңға жетуі мүмкіндігі айтылған. Ливиялық GMK-лар жексенбі күні 13 сентябрьда нөшерлеген жамғыр су ташқынын жаратып, оның кесепетінен Ливияның чыгыш тарабындағы шаһарлар жана айылдар зиян тарткан. Кырсыктан Эльбайда жана Дерна аймактарында оңбогондо зиян келтирген. Жамгырдан улам аталган жердеги аэропорттор жана деңиз порттору жабылган.